Мунусу көлүмө. Айта албайм сырым, демиге куюлтуп айтам арманым, кулак сал, журтум, кебиме. Ак үйдөгү көпөстөр акынды мынча какшатпай, айттырбай билсең эмне? Кара бир жаным кашаят казино деген жемине. Кайрылам кыргыз элиме, ал мустактан акыйкат Алланын жолу дегиле. Кыйынмын деген чоңдорум ай, кыйнабай билсең эминең. Ысык Көл жердин гүлүсүң, ысыткан жанды күнүсүң, кут береке жок болор, кутургандар топтолор, кумар жай ачат ким үчүн? Балдарың башың айланды бал кылып арам үмүтүн, толкунуң көлүм күлүшүң, тоолуктар менен тирүүсүң, тозоктун жолун колдошуп ай, топтошкон жандар ким үчүн? Үшкүрүк басып көдөндүң, үзүлүп барат үмүтүм, ой. Аргымак аттын басыгы ааламдын сырын билген, бул адамдын акыл азыгы. Жемкорлор тепсеп булгаса жеримдин кайсы жазыгы? Көй качкан аттын басыгы, көрөгөч кылган адамдын ай, көкүрөк жүрөк азыгы. Элитаң тобо кылбаса элимдин кайсы жазыгы? Ой. Ак үйдүн ичи салтанат, ак сөөкмүн дегендер акырын басат чалкалап. Кийиз эле этип напсиси, тилдеринен балтамат. Кудайым деген мусулман кумарды кантип жар салат? Көргөндөн акылсыздарды көрө албай келечегимдин ай, көнөктөп көздөн жаштамат. Шайланган күнүң салтанат, шайтандын колдоп мыйзамында шаңданып жатса чалкалап. Жоругун көрүп депутаттардын, жоголгон экен келечек деп, жошулуп көздөн жаштамат. Ой. Халкыңа мынча кассыңар, кара бир мыйзам жаздыңар, төркүндөп кеткен келиндей төңкөрүштө көрүнбөй төрт тарапка качтыңар. Төрүңөрдөң отурган 4 сааттын элең ичинде төрөңөрдү саттыңар. Айткыла, мынча кассыңар, абийириңер төгүлүп ай, бүгүн арамды колдоп жаттыңар. Берилип мактап отурган 5 мүнөттөн өзгөрүп бегиңерди саттыңар. Ой. Ак көйнөк костюм жарашкан ар бириңерге купкана, айландырбай ачыгын айтайын бүгүн түз гана. Ааламда жалган айтуунун арнаган экен кудурет, атайлап берип бүт сага. Көк костюм кийсе жарашкан, көрүнбөй ичи купкана. Коштогон экен табигатта коомго жалган айтууну, кош колдоп берип бүт сага. Ой. Ак үйгө кирсең чыкпайсың, арбалып бийлик отунан арманын элдин укпайсың. Кашыңа келген адамга капыстан сурооң узатып, каалагандай туздайсың. Көк үйгө кирсең чыкпайсың, көр болуп дароо көкүрөк ай, көпчүлүгүнүн укпайсың. Ой. 30 жыл арман коштоду, өзгөчө бейиш мекеним өзгөлөрдөн озбоду. Жеп ичип элди тоногон жемкорлор дартын козгоду, бети жоктордон арылмак бир топ жыл болот окшоду. Кыйла жыл күйүт коштоду да, кокуйлар келип мекеним кошуналардан озбоду. Жырткычтын баары кеткенче журтум жыргабай калдык окшоду. Ой. Ийгилик күнгөң элимди ыйла. албадым, кантейин? Күйгүзгөндөр көп болуп, күлө албадым, кантейин? Бул иштин арты не болот, биле албадым, кантейин? Соолутар арам иштерди сүйө албадым, кантейин? Биз жеген оокат не болот, ай, биле албадым, кантейин? Ой, бабаларыңар силердин баатыр беле көпөстөр? Казино деп калдыңар же, каныңардын өзөгү капыр беле көпөстөр? Жан дүйнөңөр ушунча жакыр беле, көпөстөр? Чыныгың элдин түйшүгүн чечпейсиңерби, көпөстөр? Кесирлүү кумар жолдорун кеспейсиңерби, көпөстөр? Мөөнөтүңөр бүттү эле, мөөндөй болуп чубалбай, ай, кетпейсиңерби, көпөстөр? Ой, Каргаке менен Мойтаке, Тилек Матаке, Сартаке таманы тийип баскан жер. Карач Садыр баш болуп, Кыдыр аке белгилүү кыдырып батаң айткан жер. Баталуу жер болбосун, баткакаң эми баткан жер. Төкпөсүн Кудай каарын төбөңдөн уруп асман жер. Ой, акылыңарга келгиле, акырың оокат табарбыз. Айланайын төбөлдөр, Алла Таала жараткан айбан эмес, адамбыз. Өлсөк бир өлүп каларбыз, өлбөй бир тирүү бар болсок, ай, арамдан ыйык мекенди ажыратып аларбыз. Ой.